жакынкы кошуна жакшы да чөйлө. Алыскы туугандан? Жакынкы? Жок, бир тууган. Эми кошуна. Кошуна артык. Артык. Жакынкы кошуна артык. Аба, туура. Алыскы туугандан жакын кошуна лучше. Жакынкы тууган артык. Алыскы туугандан жакынкы тууган артык. Конечно. Алыскы туугандан жакынкы тууган артык да. Жакынкы дос. Жакынкы коңуш. Коңуш болду, ошентип өтүп калабы. Кошуна. Кошуна анан? Ошол. Жакынкы кошуна эле калабы. Жакынкы кошуна да. Алыскы туугандан жакынкы кошуна эмне болот? Артык болот. Ии, макул. Жакынкы коңшу. Анан? Коңшу. Артык да. Ооба, туура. Ооба. Жакынкы кошуна артык. Алыскы туугандан я не знаю. Жакынкы? Эмне артык? Дос. Дагы варианттарыңыз тойлоп айтат көп айтчу. Дагы жакынкы. Жакынкы. Биткен. Акылга жөн айтат э, жакынкы кошуна артык ке. Жакынкы дос. Жакынкы дос эмне? Билбейт экен айтты. Да эмне жөн айтайын, бул алыскы туугандан жакынкы кошуна артык дейт. Жакынкы кошуна жакшы да. Жакынкы кошуна артык. Жакынкы тууган. Жакынкы кошуна артык. Ооба, туура. Жакынкы.